нарын районуна караштуу төш булак айылында насостук станция курулат буга чейин аталган объект салына турган жерге жергиликтүү бюджеттин эсебинен электр мамычалары орнотулуп зым тартылган 26 миллион сомдук долбоор республикалык бюджеттин эсебинен каржыланууда учурда суу түтүктөрү даяр эми тосмо жана насостук станциянын курулушу башталат суу чыгып калса кудай буюрса үч жүз гектар сугат айдоо жери менен камсыз болобуз да мурун союз чыкчу экен бул ирригация канал аркылуу Құғ келчү бул алыстыгы бір жыйырма километрден ашык жерден келчү экен ал болсо баягы почванын туруксуздугунан мындай көчүп кеткен ошо менен суу да келбей калган да